Учурда ордо каланын аялдамалардын көпчүлүгү мына ушундай жарнамаларды жана кубактандырууларды ийлүүчү жайга айланган. Бул жерде жарнамалардын түрү өтө көп. Көбүнчөсү жумуш издегендер үчүн. Бирок тилекке каршы акыркы учурларда ушул эле жарнамалар аркылуу ар кандай сексуалдык кызмат көрсөтүүлөргө жана диний экстремисттик уюмдар менен иш алып барууга чакырган фактылар көп. Ордо калада жашаган бул жаш кыз өз кесиби боюнча жумуш издеп жүрүп, аялдамадагы жарнамага көз түшүп калат. Айтылган дарыке барган мезгилде анын өң келбетине карап көрүп жактырган жумуш берүүчү акырындык менен иштей турган жумуштун шарттары менен тааныштырган. Жолукчу жерде болжолдо ушул Карл Маркс көчөлөрүнүн бири расстановкасынан айтты. Ошол жерге барып жолуктук. Жолуксак бир жаш кыз келди. Жаш кыз келип эми башында ачык айткан жок да. Жумуш жакшы, анан биринчи көрдү, сен жакшынакай кыз экенсиң. Ошол бизде ушундай жакшы жумуш бар, бир кабинеттин ичинен эле чыкпайсың, компьютер менен иштейсиң деп айтып отуруп, анан интернет аркылуу, скайп аркылуу башка чет мамлекеттерге адамдарга ошол жерден өзүңдүн денеңди көргөзүп, бийлеп берип, ушундай кылат экенсиң да, ушундай. Анан мен дароо эле жок дедим. Кыргызстанда диний экстремизмдин идеяларын жайылтуу аракеттери жасалып жатканын коопсуздук кызматы да тастыктайт. Кыргызстанда болжол менен 3000 диний уюм бар болсо, алардын 10 жакыны экстремисттик деп табылган. Негизинен көпчүлүгү мындай маалда бизге кайрылуудан коркушат же болбосо уялышат да. Ошон үчүн жалпы жарандарга айтып кетет элек, бул жерде эч кандай корко турган же болбосо уяла турган эч нерсе жок. Андыктан сөзсүз түрдө биздин улуттук коопсуздук комитетинен кайрылса. Диний экстремисттик уюмдардын ишмердүүлүгүнө Кыргызстандын аймагында тыюу салынганы менен алар дагы деле жашыруун ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Эл өкүлү Төрөбай Зулпукаров чет өлкөлөрдө согуштук аракеттерге катышкандык үчүн жарандардын жоопкерчилигин караган мыйзам долбоорун өкмөт тез арада сунуштоосу зарыл деп эсептейт. Бизде ГКМБ биргеликте иштеп мыйзам долбоорун алып келишке, тез аранын ичинде бул мыйзамды эгерде кабыл албай турган болсок, бүгүнкү күндө Сирияда же болбосо башка мамлекеттерде ошол мыйзамсыз куралдуу кошундарга кошулуп согушуп келген Кыргызстандын жарандары баягы жоопкерчилиги кылмыш жазы кодексинде жок болуп атат. Иликтөөлөргө таянсак, бүгүнкү күндө Кыргызстанда экстремисттик диний багыттагы уюмдарга кыз келиндер көбүрөөк тартылууда. 2005-жылы аялдар тарабынан 1% экстремисттик кылмыштар жасалса, быйыл ал 23% өскөн. Айжан Омолдошова, Бекназар Шерманбетов, Коомдук, Биринчи канал.